Ак Ордо 3 конушунда 16 соттук жер талашы чоң жаңжалга айланды. 4 үйдү бузуу иштери башталып, бир нече үй бүлө жаш балдар менен көчөдө калуу коркунучуна туш болгон. Окуя болгон жерге тургундар чогулуп, нааразычылык күчөдү. Эл адилетсиздикке нааразы болуп, үнүн бийликке жеткирүүгө аракет кылууда. Эң кейиштүүсү, үйү бузулуп кеткен жаран айласы кеткенинен өзүнө өзү кол салууга аракет жасаган. Мен могул үйдү кызыл эмгек менен тапкан маенем. Муну ак менен кызылды айырмалай албаган сот өкүлдөрүнө намыстанып, арданып өзүмө кол салууга бардым. Муну деген 19-жылдары сатып алгам. 18 договор болгон, 19 кутулгам. Рассрочный кылып алгам. Анан шартка байланыштуу 2023 салып калдым. Салып иш жерде жашап келдик. Анан аша 5 балам бар. Документибиз бүтпөй жүргөн. Кече ошентип мындай Кечеки. бузуп салат деп ойлодуңар беле? Жок, мындай бузуп салат деп ойлогон жокпуз. Анткени көп сот болду. Көп комиссия келди. Ошо комиссияларды карабастан бул жер пустой участок деп 4 сотика бир кызыл китеп берип салган. Акырында городской соттон бул тарапка чечип салган. Мындан кийинки абалыбыз эми ажообуз Садыр Жапаров, Нуркожоевичке суранабыз да. Акыйкаттык менен чечип бериңиздер деп суранабыз. Мен Амангүл Кожоналиева. Ушу көчөгө болуп аткан окуялар кеңири интернетке тарап атат болуш керек. Биздин үнүбүз жетпей атат кечээден бери. Бул жерге биз 2023-жылы келип, өзүбүздүн акчабызга сатып алганбыз. Басып алган жерибиз жок. Канчага сатып алдыңыздар эле? Ошол учурдагы $15.000 акчасына сатып алганбыз. Биз 3 жылдан бери жашап келебиз. Кызыл китеп менен жок, биздин мыйзамдуу түрдө өткөрүп алгансыздар. кызыл китеп менен мыйзамдуу түрдө өткөрө элек болчубуз. Биз жашыл китептин негизинде Сокулук айыл өкмөтүнө барып тапшырганбыз. Биздин ал жактан биз тапшырганда биздин списоктарыбыз, фамилияларыбыз списоктон чыгып келген. Башка элдердикиндей эле, башка элдердики эле бул жактан фамилиялары чыгып келип, ошонун негизинде ПЗУсун алып, жана башка документтерин бүтүрүп, ошондой болуп келген. Бизде да ошол фамилия чыккан. Биз ошого негизинде дальше жашообузду улантып келгенбиз. Мына чыгат, ана чыгат деп күткөнбүз. Бирок ошол чыгып жаткан фамилиябыз кандайдыр бир учурда өзүнөн өзү жок болуп кетти. Эмне болуп жок кеткени белгисиз. Анан деле ошо экинчи талашып аткан тарап өзүнө кызыл китеп чыгарып келип калды. Биз жашап аткан күндө да мыякта үйлөр турса да ошого карабастан кызыл китеп чыгарып берип койгон. Кандай сот, кандай Кайсы жылы келип баштады? 2024 чыгарып келип алды. Биз жашап атканда 2024 чыгарып келди. Бирок азыркы учурда бир кишиге бир эле участок берилсин деген закон бар. Бирок ошого карабастан булар монча килейген 16 сотукка бир китеп чыгартып алды бир адамга. 4 үйдүн бир киши чыгарып алды, пустой кылып. Туура эмес чечимде. Эми бул кандай киши ошо үй турса дагы ошол нерсени кылды. Анан силердин ошо алгачкы кадамыңар кандай болду? Ошол келип талашып баштаганда бул жакты. Алгачкы кадамыбыз эми сотко арыз жазып, соттошуп келатабыз ушуга чейин. Анан сот иштери жылдырылып, же болбосо каралып, буларга деле отказ кылып келинип атты. Ошого карабай кайра эле акча роль ойноп атты. Булардын бардык жагынан акча жолу менен чечти деле калып алабыз. Анткени бардыгын туура эмес кылып атат. Айдан ачык белгилөөдө эми бул пустой участок деп тамдар турса да ушинтип кызыл китепти чыгарып алганчы. Анан эми акыркы 4-мартта бизге келди. Качанкы 1 жыл өтүп кеткен срокто. Биз ал документте ким айтып өткөндөй 30 күн деп турат, бирок ошол
30 күндүн ичинде каралсын деген чечим сүзүрүлсүн деген чечимди 1 жылдан кийин алып келип атат бизге 2026-жылы 4-мартта алып келди 10 күн ичинде деп. Бул боюнча да иш козголгон, каралып аткан. Ошого карабастан 21-апрель мына көчөкү күндө биздин чыркырап, ыйлап, сыздаганыбызга карабай балдарыбызды ыйлатып мондай акыбалга алып келди. Мен балдарыбыз менен көчөдө калдык, азыр бара турган жерибиз жок. Мен балдарым экөө мектеп жашында, аларды мектепке жибере албайт да. Мына көчө 5 баласы бар, улусу чоңоюп өз алдынча кеткен студент болуп, жанагы 4 бала андан башка бул үйдө жашап аткан. 2 бала мектеп жашында, мына 2 бала кичинекей колубузда. Анан ошо 2 бала мектеп жашында балдарымды уже сабакка жибере албай калдым. Кимиси кайсы окаттын каягында калды, даже билинбей атат, табылбай атат, ишенсеңерчи. Анан көчөдөн бери эле кайрылып атабыз, бирок үнүбүз жетпей атат. Бүгүн дагы снос көчөкү күндө айтып берсек, көчө дагы сот иши каралып атат. Токтом чыкты, силерге үстүңөрдөн иш козголду. Токтоп тургула десек да жок дейт, ал болбойт дейт. Аны эсепке албайт экен сот аткаруучулар. Административдик сотто азыр биздин бул жер боюнча сот иши жүрүп жатат да. Ооба. Аркы 2 үй ал Назаралиев берген арызды карап сот иши токтотуп койгон ал сносто. А биздики былтыр чыгып калган. Ошол боюнча биз кайра арызданып, сотко кайрылып, биз ушундай туура эмес чечим чыгарып койду, биздин ишти карап бериңиз деп биз арыз жазып, кайра иш каралып аткан. Тергөөчү бүт тергеп, исследовать этип, баардыгыбызды суракка алып, Назаралиевди суракка алып, адвокатты, бул жерди бизге саткан кишини суракка алып, жана ошол чечимди чыгарып койгон жанагы сокулуктун сотун эме кылып, госрегистр, кадастр баардыгын суракка алып, аларды сурап, ошонун негизинде бизде азыр сот жүрүп жатканда, административдик соттун чечими чыга элек, ошол жакта сот иштери жүрүп атат. Бирок ага карабастан былтыркы чечим менен снос ишин жүргүзүп салды да. Ал саткан киши мыйзамдуу түрүндө эле мен чечим чыгардым, бул соттон чыкты деп, бул үй бузулсун, мен бузам, мен максатым бузуш керек, бул жерди тазалаш керек деп атат. Биз айттык, тергөө иши козголду, сот иши каралып атканда жок дегенде убакыт бергиле. Жок дегенде айттык, биз макул азыр буюм тайымдарыбызды албай үйдөн чыгып туралы, бошотуп туралы, отпечатка болуп турсун, сот иши бүтсүн, аягына чыксын. Если силер чындыгында утуп алып тастыкталган болсо, Верховный соттон силерге чечип берген болсо, анда биз унчукпай эле оокатыбызды алып, өзүбүз ыктыярыбыз менен бузуп беребиз деп айтып, суранып, жок дегенде 3 күн бергиле деп суранса, калың эл да суранып өттү, жалгыз биз эле эмес. Ошого карабастан күчкө салып, экскаватор айдатып келди, ал дагы менчик ишканалардан айдатып келди. Анан эл бар экен, эл колдоп болуп аткан жайды түшүндүрсөк, ал айдоочулар өздөрү эле кайра артка кайтып атты. Ошолор техникалар артка частный техника да бул. Анан интернет тармактарында болсо, бул жана сот аткаруучулар, ошондой эле бул ошол милиция кызматкерлери, мисалы сиздер сыяктуу эле бул интернет тармакта жүргүзгөн маалымат каражаттар, мисалы сураптыр да, сураса болсо, частный техника дептир, скорый помощьта сразу болгон дептир. Скорый помощь эч качан сразу келген жок да. Биз скорый помощьты чакыргыла, бул жекте деген давлениясы барлар бар, жүрөгү кармайт, боюнда бары бар, азыр эмне снос кылган атасыңар, эмне болуп кетиши мүмкүн, силер жооп бере албайсыңар десе, чакырган жок. Скорый жок болду, пожарный келди. Анан кийин бул үйдүн ээси сүздүрүлгөндөн кийин өзүнө өзү кол салгандан кийин 3 сааттан кийин келди. Андан кийин соц тармактарына болсо, бийлик өкүлдөрү, ошо милициялар, сот аткаруучулар болсо, биз скорый менен барганбыз. Мамлекеттин спецтехникасы менен барганбыз деп айтыптыр да. Ал мамлекеттин спецтехникасы эмес. Частныйды Назаралиев жалдап келип, экскаваторду алып келип, ошол менен сүздүртүп. Аны болсо биз жол бербей баарга элдер тороп кой бербей койгондон, ал дагы жок, мен күнөө ишке барбайм, мен бул адамдардын үйүн сноско кетире албайм деп, ал өзү отказ кылып кетип калды. Кетип калса, тигиле өзү колу менен күрөктөрдү алып алып, көргөн болушуңар керек, балталарды алып алып, өз колу менен чыгып шыйпырларды талкалап, потолоктордун баарын талкалап, айнектерди мына көрүп жатасыздар, сындырып, өз колу менен баардыгын кылды. Бул соц тармактарда элдер ойлоп атат да, мамлекет тарабы снос кылып жатыптыр. Бул мамлекетке өтө турган жер экен деп ойлоп атат да. Бирок андай эмес. Буну бир адам баардык 16 сотка жер чыгарып алып, бир адам өз кызыкчылыгы үчүн гана бул жердин баарын талашып атат.
өкүнүчтүүсү болсо сот аткаруучулар эки тарапты колдоп, эки тарапты эме кылбай, жол незаконно иштеген гана тараптын сөзүн сүйлөп, жок биз бузушубуз керек деп аларга уруксат берип, бизди наоборот алардан артка тартып, бузулсун качкыла силер акыңар жок деп бизди кайра жулкулдатып, сүйрөп эшикке чыгарышып, ушундай иштерди кылды. Башында биз айтып өттүк, скорыйыңар кана, эмнеге жок десем, скорый менен биздин ишибиз жок, эмне болсо ошо болсун деп. Анан менин жолдошум өзүнө кол салган, менин жолдошум болот. Качан ал жатып эси болуп калганда, анан эл чакырды, аны да алар чакырып берген жок, эл чакырды. Алар дагы сразу келген жок, 3 саатта келди, 3 саатпы, ушундай да убакытта келди. Ошондон коркуп, бүгүн эртең менен скорый өзү эле эч ким чакырбаса келип калыптыр. Ооба. Келип калыптыр бүгүн. Кече күнү чакырсак да келбей 3 саатта келген. Бүгүн өздөрү эле интернет тармакка таркап кетти да, мисалычы жалган маалымат болуп таркап кетишти. Жүрөктөрү түшкөнбү? Сразу эле өздөрү келип биздин давленияларыбызды ченеп, дарыларды берип, первый помощь оказывать этип, уже биз кече күнү нерв болуп, стресс болуп, эс болгону эс болуп, кол салганы кол салып уже мындай иш бүтүп калгандан кийин бүгүн келип, анан кийин бизге деген давленияларыбызды ченеп, дары дармектерди берип, биринчи жардам көргөзүп жатат да. Анын эмне кереги бар мисалы да? Эми ошого карабастан мына биз көчөдө калдык, барар жерибиз жок. Азыр кечинде каяка барып жатасыз? Ошо мына башкалкаларыбызга жери Ак жок. Ордо элине рахмат, чынында Ак Ордо эли чогулуп, кечинде 1000ге жакын адам чогулду бул жерде. Аябай ызы чуу болушту, сүздүргөнгө, экинчи үйдү биздикин сүздүргөнгө жол берген жок да. Айнеги кийин эшиктерин гана чыгарганга жетишти, калганына жол бербей коюшту. Бул жакта биздикин бузуп атканда эл аз болуп калып, бизди түртүп эле сыртка чыгарышып, күчкө салып, могул нерселерди кылды. Биз керек болсо сурандык, бизге эртеңки күнү оокат керек, бул нерсени биз Кызылдай акчабызга сатып алганбыз, бузбай аккуратный чыгаргыла деп суранганыбызга карабай, мына ушул акыбалга келип сындырды. Сиздерге 1-2 күн мурда келип эскертүү берилди. Эскертүү берилген, бирок ошондо эле биз сразу кайра тергөө иштерин козголгон, биз деле арыз жазганбыз. Тергөө иштери булардын үстүнөн козголгон. Ошондо дагы болбой ушул нерсе болду. Сот аткаруучу ошол нерсени да эсине алган жок. Буларды өздөрү талкалаштыбы? Өздөрү мына айтпайсызбы, өздөрү ыргытып ушул акыбалга алып келишти. Назаралиев өз колу менен ошол. Назаралиев бул жерде сатып алган киши. Ооба. Талашып аткан. Назаралиев Бакыттын намында жер жазылып, документ чыгарып алган экен. Бизге ал Назаралиев Бакыт өзү келбей, ошо Назаралиев Рустам деген башка эле бирөө келет да. Анын агасы келип атат да. Рустам ошол акыбалга бизди мына ошол алып келген, ошол бала Рустам. Ак Ордо эле ошо кече күнү боз үй тигип, ушул жакта вещилерди киргизип тургула, жан болот. Мисалы азыр погода начар болуп атат, суык болуп атат. Баары бир каяка барасыңар деп боз үй тигип, ошол растап беришти. Азыр ошол жакта болуп атабыз. Жок, бул жерге растап беришти, бул жаккачы. Бизге расталган жок. Мына ушуга чейин отурабыз. Биздики 4 бала. Эшикте мына буюмдар деле азыр башкалкалар жерибиз жок. Ошон үчүн ушул кайрылуубуз, буга чейин да кайрылуу жасап келип, ушул кайрылуубуз түздөн түз биздин ажообуз, президентибиз Садыр Жапаровго жетишин талап кылабыз. Ошол чечимди акыйкат менен биз тарапка карапайым элге чечип берсин деп суранап өтөбүз. Дагы да болсо мынакей мына башкалкаларыбызга жери жок, тез аранын ичинде чечилип беришин суранабыз. Мектепке балдарыбыз бара албай атат, кичинекей балдарга түшүндүрө албайт экенсиң, бузулду, үйүбүз жок дегенде кичинекей кыздарыбыз келип атат, уктайм мен, үйгө кирем мен деп. Ушундай ал балдардын сөзүн укканда биздин жүрөгүбүз ооруп чыдабай атат да, айла жок болуп атат. Балдарга түшүндүрө албайт экенбиз ал ишти. Сот аткаруучулар бүгүн дагы эртең менен саат 9-да келишти. Бүгүн дагы уже снос анда экинчи күн болот, уланат деди. Силер азыр бизге сносту токтоттуңуздар деп ушундай кылып арыз жазып, сот аткаруучуларга жана милицияларга эч кандай арыздоом жок деп жазып кол коюп бергиле, анан биз сносту токтотобуз деди да. Биз эмне үчүн арыздообуз жок? Силер келип бузганга көмөктөшүп атсаңар, бизди кармап атсаңар, бизге против чыгып талашып аткан кишини колдоп атсаңар, биз эмне үчүн силерге арыздообуз жок болот деп биз ызылдадык. Анда снос иши уланат. Биз до конца сүзүп, азыр экскаватордун баарын алып келип, эчтекесин калтырбай, тып-тыйпыл кылып туруп, баардыгын талкалап бузабыз деди да. Ошондо бүгүн сностун экинчи күнү болот. Ооба, экинчи күнү болот деди. Анан кайра ызылдашып, өздөрү менен өздөрү сүйлөшүп, милициялар, сот аткаруучулар бири-бири менен сүйлөшүп чечишти дагы. Бүгүн собрание болот экен биздин иш боюнча. Анан ошол жака кетип калышты. Снос токтоду деп
Назаралиев убактылуу жазып гана чечим берипти. чыгарып берип койду. Бул Сноstu чечимге токтоттук биз деп. канааттандыра алган жокпуз. Бирок жабыркап калган үйдүн мен эч нерсесин төлөп бербейм, каалаганыңды кыла ал, каалаган жагыңа бара ал, талкалаган талкаланды, мен эчтеке кылбайм деп туруп Назаралиев кетип калды. Ошол ага бийлик өкүлдөрү эчтеке дей алган жок. Эми мындан кийинки кадамыбыз дагы деле Кудай колдосун Садыр Жапаровго эле ишенебиз, башка эч кимге ишене албайбыз. Башка соттор акыйкаттык менен караса ушуга чейин чечип берет деле болгон жок ал нерсе. Садыр Жапаровго гана кайрылабыз, ажообузга акыйкаттык менен биз тарапка чечип берүүсүн, тез арасында чечип берүүнү суранабыз. Биз балдар менен көчөдө калдык мына. Бул биз азыр көчөттөн бери ыйлай берип, бүгүн кичине эсибизге келип атканыбыз үчүн ушундай акыбалда турат окшойбуз, бирок аябай оор болот бизгечи. Мынакей монтип талаада отурабыз, эми же каяка барарыбызды билбейбиз. Ушу күндө эми азыр бирөөгө зат бата турган заман эмес. Бир тууган болсо да 4 бала менен батыш кыйын болуп атат. Ошон үчүн тез аранын ичинде чечип берсе, үйүбүздү калыбына келтирип берсе, ошону гана суранабыз. Акыйкаттыктычы тез аранын ичинде чечип берүүсүн суранабыз чын. Акыркы менин бир кыз, бир балам бар. Канча болду эле бул жака көчүп келгениңиздер? 2023-жылы көчүп келгенбиз. Биз дагы. Анан ошо сот иштери болсо, жана айтып өткөндөй эле 2024-жылы башталган, кызыл китеп чыга калып, кыз учуу ошондо башталды. Ошондо биз 3 жылдан бери мындайча айтканда соттошуп келатабыз да. Улам соттон сот жылып, уже биз сотко ишенбей калдык, мындайча айтканда. Акыйкаттык жок экен, чындык жок экен. Болсо ушуга чейин биз тарапка чечип бермек. Бардык эле Кыргызстанда бардык эл эле бул көрүп турат, мисалы кандай мындай мыйзамсыз түрдө эле чыгып калганычы. Ошондуктан биз акыркы үмүтүбүз биздин ажообуз Садыр Нуркожоевичке эле калды. Биз башка эч кимге ишенбейбиз. Суранабыз сизден карапайым эл тарабына чечип бериңиз. Биз башка эч аргабыз калган жок, сизге кайрылуу жасап атабыз. Ушинтип көчөдө калдык, талаада калдык, сизден суранабыз. Акыйкаттыкты суранабыз, биз тарапка чечип берүүңүздү суранабыз. Сизге кайрылууларды жазап жатабыз, бирок биздин үнүбүз такыр эле угулбай жатат. Ошол кайрылууларыбыз сизге жетпей жатат. Биздин тарапка чечип берүүңүздөрдү сиздерден аябай суранат. Мектеп жашында балдарымды сабакка жибере албай калдым. Ошол кийинтип, каяктан буларды сабагын окутам, каяктан курсагын тойгузам, мына жүрүшөт. Суу ичип коюп жүрүшөт. Суу соок ичкени, кечетен бери ачка жүрөбүз. Светибиз дагы жок, эчтекебиз жок, суубуз жок мына. Бул ушул азыркы заманда свет жок, жашайбыз десек, мына айланада элдер таң калат. Кантип ушул заманда свет жок? Чындыгында свет жок, жашап келебиз. Мамлекет Ошо бизге Назарали свет свет бердиртпей келет ушул күнгө чейин мынакей. Свети жок, жашайбыз. 3 жылдан бери свети жок, жашап келдик. Светти да бердиртпей атат да. Бул менин жерим, сен бербешиң керек деп мынакей. Бул жерден бир үй свет койгон. Ал койгондон кийин сразу эле Назаралиев жана талашып аткан Рустам келип, алардын светин алдырып салган сотрудниктерине кайрылып, бул менин жерим, сен ал жерге свет бербешиң керек, светти ал деп. Ал айтты, эже, светтен башкасын чече бериңиз, азыр убактылуу сот болуп атыптыр, светти колдоно беришсин. Сиз если утуп чыккан болсоңуз, сизге өткөрүп беребиз светти десе да, жок, болбойт. Менин жерим, мына менин колум китепте турат деп, колумда кызыл китеп турат деп, светти алдырып салды, жууп салды. Мамлекеттин светин Назаралиев уже чечип атат да, сиздер ойлогондочу, мисалычы. Ал мамлекетке таандык светпи? Бербегенге акыбыз бар деп бизге свет бердиртип болгон. Анан биздин балдарыбыз колубузда, жаш балдар турат. Ошон үчүн биз кошуналардан свет, электр жарыгын сурасак, алар берет. Алар деле адамдар карапайым эл. Ошон үчүн свет жарыгын берет, мынтип ток тартабыз. Алар келген сайын ар кайсы кошунаны аңдып, ким свет берген болсо ошол үйдү барып таңкылдатып, тынчын алып, сен буга эмнеге свет берип атасың? Ал менин жерим, свет бербе деп аларды да коркутуп, кошуналар дагы чогулуп берем, силерди башка кылам деп коркутуп, үркүтүп, алардан да керек болсо ошо жарык алган светти да ара көрбөйт, алып келет да. Кыштын кыран чилдесинде өчүргөн ошол светтичи. Бул окуя боюнча биз экинчи тараптын дагы оюн угууга дайынбыз.